Assalamu alaikum урматтуу менен программасынын көрүүчүлөрү жана менин сүйүктүү катталуучуларым. Мен бүгүн Өзгөн районуна караштуу Жыланды деген айылга кетип баратам. Ал жерде Саламат деген эне өзүнүн 70 жаштык юбилейин белгилегени даярданып жаткан экен. Муну ушул жерде Кыргызстанда жашаган эле уул кыздары менин энем программасынын телефондоруна чалып, ушул энени өздөрүнүн апасын куттуктап коюуну суранышты эле. Мен ошол куттуктоону жеткиргенче алардын берген аманаттарын дагы апарып саналуу секундтарда тапшырамын. Энелерди сүйүнткөндү унутпайлы. Алдыда мүнөттөрдө ошол Саламат эненин куттуу жайындагы бир жакшынакай жагымдуу салтанатка күбө болосуздар. Акмалап туруңуздар. Makiye hazır. Bilek beşkeklerini alıp sanalуу sekundlarda. Aleyküm assalam. Kandayсыздар, жакшысыздарбы? Денсаулыктарыңыздар жакшыбы? Эне каяктан эне? Эже. Бириз кылып ага эч нерсе айтпадык. Айтпадыңыздарбы? Жок, азыр силердин клиент кандай жатыр? Ооба. Мону көтөрүп алсаңыз. Сиз кимис болосуз? Чоң улуу болосузбу? Эне канчага чыкты? Жашы 69. Баары бизге чыксын да. Урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү. Анан чалам азыр. Атыңыз ким? Атым Ахматбек. Канчанчы улуу болосуз? Мен Тун улуу, чоң улуу болом. Чоң улуу болосуз, а? Эненин аты ким беле? 5 жашта. Апамдын өзү азан чакырылып коюлган аты Саламат. Саламат эне десек боло берет да. Саламат эненин эң чоң улуу менен биз маектешип атабыз. Азыр кыска нуска, бирок саналуу секундтарда азыр эне билбейт экен, а? Туурабы? Сиздин айтыңыз. Азыр эч нерсе билбей эле отурат. Жок, эч нерсе билбейт. Анда биз сюрпризди баштайлы, кирип барайлы. Сюрприз деп койгонбуз. Ооба, кана баштай бериңиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Өзгөн районунун Жыланды деген айылына келдикенбиз. Бул жерден азыр Салтанат энени, Саламат энени куттуктаганы келдик. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Аман эсен отурасыздарбы? Саламат эне ким? Сизби мынакей, энени тургузуп коюңуздар, шашпаңыздар. Саламат эне, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Бул менин энем программасы. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Балдарыңыз, кыздарыңыз атайын ушул программага бүгүн апам туулган күнү деп 69, 1 жаш кем 70ке чыгыпсыздар. Ошо апамдын өмүрү узун болсун деп ушул программага биз дагы башкалардай кылып энебизди архивге киргизип коелу деп ниет кылышты эле. Мына ушул белектери балдарыңызды мынакей тапшырып бериңиздер. Бул жоолугун биринчи бериңиздер. Жоолугун салыңыздар. Карай көз чырай мынакей. Бул эне күттүңүз беле ушуну? Ушундай болот деп күттүңүз беле? Күткөн эмесмин, өзүбүздүн отурушубуз бар эле бир тууганда. Кадимки жылдагыдай эле отуруш, Отуруш ошол. Жакшы эне, өмүрүңүз узун болсун эне. Эми бул максат белекте эмес, программада. Ушул программада бүгүн сизди бир ырдатып, чордотуп, балдарыңыз менен бир жакшы ой тилек, батаңызды алганы келдик эне. Рахмат. Буга чейин ушундай туулган күн тосуп көрдүңүз беле эне? Канча балаңыз бар, канча чебереңиз, канча небереңиз бар эне? Ушудан баштайлы, анан отурайлы. Кудайга шүгүр, эми балдарым 6, кыздарым 4, 2 уулум бар. Батыр энекеси эне? Өзүбүз кыздар 5 кыз, бир укам бар, бир укам Кудайга шүгүр 6 баласы бар, атам бар 60, неме? 90. Атаңыз барбы эне? 96 атам бар. Менден кайраттуу балам. Жакшы. Апам өткөндө 5 жыл болуп кетти. Ар убакыт кайып калат, энеңер мурун кетти да балам ай деп. Бүгүн намазга келер экен десем, келбептир да. Тоо. Келип калчу эле. Шүгүр. Жакшы эне. Жашоо ушул балам. Жакшы. Кудайга шүгүр. Мына ушинтип балдарыңыздар. Ушул балдардын ушул неме айтып аткан окшойт. Бул экинчи кызыбыз, калганы Бишкекте турушат. Ушул балаңыздын инициативасы, бул сиздин атыңыз ким эле? Бул кызыңыз болсо, кызыңыздын инициативасы менен, демилгеси менен ушул нерсе уюштурулуп отурат. Эже келсеңиз турсаңыз беле. Макул. Түшүнүктүү. Болду. Анда эмесе биринчи маекти сиздин кызыңыздан баштайлы. Сиз орун алып туруп гүлүңүздү жакындатып коюңуз. Бир турган сиңдиз.
Eneni жагаштырабыңыздар бир жерге, жаштар Egesinde калып. oturuşuvarlarla Karaşoruğara ejelerimiz var. Balığı uyuş algançanan balığı dem yaşı ulgayıp kaldı. Karaşoruğara ne kılabız ejem 70'ge çıkıp kalıptır şu bir sürpriz kılaylı cevaptır olup koydum da. Бул программаны YouTube'dan көрчү элеңиз эне. Ütükten görçelemi. Бир тууган сиңдиңизби? Эжеңизби? Ejem bir tuğan ejem. Ejem çoğu men kiçinekeyimin. En kişineki yazışı. Buna kalganlar. Benden keyin onu Xuda bersin. Бул жак бир туугандарым жалаң чыгыптан. Жалаң бир туугандардан аны интервью алалы. Сиз дагы калуу тилектериңиз барбы энеге? Eje şunday yaşlardan daha göğün ötkörüveriңiz. Uğul kızınızı akıl esti olsun, şulardan жақсылықтарын daima görüp yürüveriңiz. Yayılgan tasты konunuz daima şuntip tola olsun. Uğul kızlarınız baktılуу yaşasın, toylarına barıp bile yürüveriңiz. Şuların жақсылығын görüp bile. Мен айтканыңыз келсин, а. Эми сиз отура бериңиз, мен бул жактан ала берем. Бул жактан отура берем. Сиз өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз эже. Мен атым Улкан. Көкжаңактан келдим. Атайын Көкжаңактан келдиңизби, эжеңизди куттуктаганы? Жок, мына отурушка келдим эле да эжем. Мындай болот деп күттүңүздөр беле сиздер дагы? Эжемдин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ушу балдарынын, кыздарынын урмат сыйын көрсүн. Ошо. Сиз дагы сүйлөй бериңиз эне. Тура эже, şu yaşınız kut bolsun, yaşlığın, şu baldarınızın ömrü sıkısın görün, жақшылықтарын görün, Akmakbek'tin aman bolsun, Altınbaş esen bolsun, balda Akmakbek'en baldardan sizde hurmat sый görsün. Şu daim tuğan uruk, eli jurt esen bolsun, el qatarı tuğan uruk esen bolsun, bala çak esen bolsun, şu жақшылықтар üstünde жүрөl берейле. Рахмат, рахмат эне. Рахмат эне. Ооба. Азыр мен жетем. Кудагай даярданып тура берсин. Кайсы бе? Сиз кудагай, сизчи? Бир тууган сиңдиңиз, э? Бишкектен келип туруп. Бишкектен келдиңиз Батайын. Жакшы. Баа качып кеткен деген кармап отурабыз. Айтсаңыз ушу Саламат эне сиз үчүн ким? Кандай инсан? Bir tuğanım, benim borum bular. Mına bir tuğanlar biz 5'öbüz, 5 kız, 6'ıbız, 5 kız, 1 oğul. Bizim en çoğun ecemiz aksakalımız uşur. Kudağa şükür 4 kız, 2 ulu var. Ecem bugünkü tuğan günün hiç kim biz bunu oylagan emesbiz. Ahmet Bey şu özünce uyuşturuş uyuttur ana singdim ökü. Ece sizge çın den soğuk, uzun ömür, gelecekteki jakşı, şu jırgaz zamanda yaşooңузду каалайм. Балдарыңыздын урматын көрүңүз, кыздарыңыздын кызматын көрүп, ошо небере чеберлердин тойлорунда жүрөриңиз, неберелер, чебере, чөбүрө көрүңүз, чоңтайын эми жашын берсин. Şu zamanımız tınç, el tınç bolsun, son katarında şu sizlerge okşoğan operatorlar tınç bolsun. Eldin arasında şuntip aralap, elderdi tartıp, Биз эне жалаң энелер тартабыз. Rahmat sizlerge, ошо силерден ушу бизге окшогон энелериңер бардыр, ошо Албетте. бактылуу энелер экен, ошо силерди тартып тапкан. Окшогон ушу уул жигитти чоң ойткон, ошо ата энеңерге рахмат силерге дагы кылам. Şu zamanımız tınç bolsun, el jurt tınç bolsun, şu ар дайым дасторконубуздан нан кетпесин, ырыскыңар улук болсун, суалыңар балант болсун, ушундай энелерди тартып жүрөр. Ошол энеңе чоң рахмат сени тууган. Ушундай передачаны апарган, сенин ham ден соолугуң чың болсун, балам. Рахмат эне, рахмат. Заман тынч болсун. Айтканыңыз. Жок, мен апам деле Саламат энедей эле жашта. Мындай карып эле калган пенсионер. Doğurup kalmadım, болбосам. Эми аксакал сиз бияка эненин жанына келиңчи, сиз өзгөчө калпак кийип турасыз, бир интервью берип койсоңуз эми эркек катарга. Калпагыңыз алатоодай болуп бийиктеп турат. Ne değil? Şunu Salamettin'in göla soralım ben. Kişi. Salamettin'in de birincisi den soğuk, uzun ömür, alacakasının günü kütülürsün. Uğuldardı üylep kızlar çıkarıp bitti. Hem nevlerin versin tımışka. Boşlarının жақшылығын görsün. Nevre, sevre, kıvıra görüp. Bizden aldığımız asaka olup duruyorsun. Siz kimisi olасыз? Biz Güvala soralım. Күйөө баласы, күйөө баланы сиздин кемпириңиз, аялыңыз мына демилгеси карасаңыз, аялыңыз дагы аябай мындай. Айтпаптыр да. Айтпа, бул сюрприз да. Жакшы. Zamanınız tutmasın birinciden. Zamanınız tutmasın, topçuluk olsun. El jurt aman olsun. Рахмат ага, рахмат. Эми мындай чети менен сүйлөшүп кете берейин э мындай. О, небересинин подаркасыбы? Кана сүйлөгөнчө тапшырып койчу, сүйлөп туруп тапшыр. Энең жакшы көрөсүңбү? Yine tuğan gününüz menen жақсы olun, kutunuz oru olsun, sakayıp kalsın. Молодец. Бул жаш бала жүрөгүндөгү сүйлөйт. Тура.
Мынакей. Алмап келдим атайын. Ой, молодец. Мынакей, өзүнүн колу менен. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Саламат эненин небереси Кудап бер чыкшылар. 1 килограмм барып алма белекке берди и коша ырдайм деп турат азыр, ана. Абдулла баштайсың. Bir kuplet ырдап коюң. Кудап койчун болот. Сары чымчык боламын, сары ташка коном. Ата апам урса өзүм врач болом. Ой, молодец, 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 молодец. Молодец, молодец. Жакшы бала. Мынакей эне сизден бактылуу эне жок экен да бул жерде. Ушундай бакытты. Мына чоң неберем. Кана чоң небереси катары мынакей. Энеңи бир мактанчы бир энең мененчи. Кана. Эне туган күнүңүз менен бүгүнкү күнүңүз дайыма биздин бешинебизге бар болуп көп жашаңыз, бизди ушундай даражага жеткизгениңизге чоң рахмат. Дайыма биздин бешинебизге барып, көп жашап, күлүп жеңип жүрүңүз. Ой, молодец. Молодец, молодец. Мындай кошунан кийин чыкырып алсаң болот. Эме саламат эне, мына азыр өзүңүздү кандай элестетип атасыз? Кандай таасирленип атасыз? Мындай сюрпризди мына эми менин каналымды көрүп каласыз. Сизге окшогон энелер бир ыйлап, бир мындай өзүнчө бир толкунданып бир эметип атат да, сиз кандай кабылдадыңыз? Эми ушунчалык Кудайым берип койгон экен. Мен мындай ойлогон эмесмин. Ушуну ойлоп, эки киши мындай эле отурушубуз бар эле. Чогултуп сени алып келген балдарыма миң мертеден ыраазымын. Кудайга шүгүр, баары өзү менен өзү, кошкондору менен кошо карысын. Балдары да ушул мени кандай сыйласа, ошондой сыйласын. Кудай Таалам узун өмүр, кең пейил, кетпес дөөлөт берсин. Үй толгон, баш короз толгон мал болуп, эч нерседен камабай ушинтип жүрүсүн. Мен ушинтип ооруганым менен Кудайга шүгүр, андан ага мындан буга доктурлашып. Эне кайрыңыз ооруду? Айтып атпайм, жан башым сынып калган 3 жыл болду, эми басып атам. Алып барган доктурлары калбады. Дайым ушу тапкандары балдарына буйруп насип кылсын. Мына азыр 3 неберем бойго жетип үйлөнө турган болуп турат. Эки кызым, чеберелерим, чебере дагы көрүп калдым. Алла Таала эми бул неберелериммен дагы чебере көрөйүн деп Алладан тилеп отурам. Ушинтип мен эч нерсеге муктаж кылбаган акына Кудай узун өмүр, кең пейил, кетпес дөөлөт берсин. Ата энеси менен, ырыс кешиги менен балдарын тарбияласын. Мени кандай сыйласа Алла Таала ошондой сыйласын. Ишине Кудайдан дайым ийгилик тилейм. Балдары дагы бактылуу болуп, илимдүү, билимдүү болуп, дипломдуу болушуп, бир жерде иштеп, элден рахмат алган балдар, кыздар болсун, кыздарымкы, балдарымкы дагы. Эне жаш кезде кандай кызматтарды кылдыңыз эне? Чалыңыз экөөңүздөр жөнүндөгү бир окуялардан айтып берсеңиз эне. Бир архивди. Эми окуя турмушта ар нерсе болот экен да балам. Ар кыл эми балдардан көрүп атам балам. Эми мал жөнүндө айта албайм бир нерсе деп. Саанда жүргөнмүн. Ооба, саанда жүрдүм. Магазинде Чалыңыз иш кылды, чалыңыз. Чалымдагы магазинчи болуп жүрдү. Сәл көрөк иштеп жүрүштү ошол жерде. Анан Кудайга шүгүр, кыздарым, күйөө балдарым азыр баары окуган, окуп диплом менен деле ушу жумушта иштеп жүрүшөт. Неберелерим жакшы институт, университетте окуп атышат. Экөө эсе дипломун алып калышты, экөө дагы окуп атат. Калгандарым майда кичинекей ушул жанакы ортончу кызыбыз. Андан чоңу ошо немеде иштеп жүрүшөт. Жакшы, жакшы. Алланы төөлүк насип кылсын. Атам болсо Кудайга шүгүр 96-га чыккан менен бизге караганда эс акыл дана тойдо келин алып кыз берсем эмне кылып атасың, кандай кылып атасың деп дагы эле жакшы насаат сөздөрүн айтат. Ал киши үчүн сиз дагы эле баласыз да. Ооба да, анан кийин мактанып берсем баягы көчмөндөр оюнда биринчи чогуу немени сөздү ачкан ошол менин атам. Өзү немеде малда иштеп жүрдү койчу, бирок областта немеге чейин кичине депутат болуп, жакшы төлдөрдү алып, газеттерге чыгып жүрчү болуп жатам. Дагы эле ошондой эч нерседен. Ал мезгилдеги чабандар министрде жашачу да. Мактанып берейин атам жөнүндө. Ооба, ал кездеги чабандардын эмеге келет деп ойлодум эле. Намазга келсе алып келди десем, бүгүн келбей калыптыр го, бир күнү барам деген атам күтүп отуруп, жумага тынбай келип турат.
Өзү 96-га чыкса дагы эртерээк келип, баняга барып, жуунуп, анан намаздайын биздикине келчү эле, бүгүн күтсөм жок. Шүгүр. Эне мисалы көпчүлүгү мисалы Россиядан кутукташат да балдарычы, бирок сиздин балдарыңыз ушул жерде туруп дароо эле чечим кабыл алып, кече эле бизге буйрутма берип, дароо эле чечим кабыл алдыңыздар, сразу эле биз энебизди. Ошо булар өзүнүн максаты Карашорого алып барайлы дешип аткан, анан кайра эле мынтип калышкан. Мен билгеним жок. Отурушубуз эле бар эле, отурушка кирет эле күтүп отурган буларды. Кишине эмет анан шүгүр ушунчалык бир туугандар менен жазылып отурабыз. Мына балдарыбыз, кыздарыбыз. Мына эсе онол кызы ушуга да бир сөз берип койчу. Эне ушуга сөз бергенде мурда бир 2 куплет ырташтап койбойсузбу эне? Сизди ушул ырдай тургандай эле сезип атабыз да эмеспи бир мындай бир үнүңүз дагы аябай тунук экен бир. Илгерки мезгилде баа чөпкө чыккан, саанчы болгон мезгилдерде бир ырларыңыздан калгандыр бир куплет. Ана баарыбыз кулак түрүп турабыз. Архивге алабыз энебизди. Эле башынан мынтип калдым. 50 жаш жүздүн жарымы, 50ге чыккан карыбы. Эй, жаштыгым менин жаштыгым, билбепмин өмүр аздыгын. Секундка токтой турсачы, жаштыгым менин жаштыгым. Ой, рахмат эне. Эненин ыры 5тин ыры турабы? Энелердин ыры 5тин ыры. Эми эненин жакындарынан сүйлөй тургандар калды бекен мынакей баласы, мына эң чоң уулун сүйлөтөлү. Мына көбүнчө мына энеңизге жакыныраак отурсаңыздар. Сакалы эң соңу. Өзү негизи эркектер энеге күйүмдүүрөөк болот, чем кыздарга карагандачы. Көпчүлүктө ушул сөздү туура эмес айтышат. Кыз киши мээримдүү болот депчи, бирок чын-чынын алганда эркек киши көбүрөөк мээримдүү болот. Сиз айтсаңыз мына чоң уулу катары мына апаңызды деле айтылат эми энени 3 жолу укканда атаны 1 жолу угуп коюш керек деп. Тура. Багып төрөп өстүрүп бизди уштара өткөн эне болот экен да. Бул биздин оюбузда деле жок болчу, отурушун өткөзүп берейин деп ошо кичине жаратылышка алып чыгып ойнотуп келем деген ойдо максатта. Анан бул тайжем кече сиздерге номуруңуздарды 15 мүнөттүн ичинде эле чечим кабыл алып туура келди да. Чем ал жака барып кыйналып чакты. Анан ошо кичине көңүл көтөрүп эметип коелу эле. Эжем чалды, эжем чалганда эле мен сизге чалдым. Анан азыр иним бар. Иним барып сизге жолуп. Ошо убакытты болжолдошуп. Ушундай болду. Сиздерге ийгилик. Сиз үчүн апаңыз ким? Канча күн көрбөй калса сагынасыз? Эми сиз деле командировкалап же башка жака кетесиз да? Жок, мен өзүм Бишкекте ушу жеке ишке катары кичине жумуш кылабыз. 15 күндө бир айга жеткирбей келип кет. Тынбай келип кет турам. Же болбосо апам өзүм чакырып ал жака алып барып алам. Азырда ушу Бишкектен келдиңизби ушу турушта? 2 күн болуп калды, 2 күн 3 күн болуп калды. Экөөбүз теңлашсаң келдик Бишкекке элек. Экөөңүздөр тең Бишкектен келсиздерби? Жандочу. Мен самолет болсо өзүм. Апаңызды, энеңизди ушул күнгө чейин апа мен сизди жакшы көрөм деп бир мындай бир айтып бетинен өп көрдүңүз беле? Эстеп көрүңүзчү. Апам өзү айтсын, мен мактангандай. Жок, эне айта албайт да. Эне деген баарын жакшы көрөт дегендей мына сиз өзүңүзчө мына уулу катары, эң чоң уулу катары. Акыркы жолу айтып көрүңүзчү, жөн эле бир мындай элге мисалы сизди миллиондогон аудитория көрүп турат да. Апа мен сизди жакшы көрөм деп бетинен качан өптүңүз эле акыркы? Азыр эмеспи? Сизди жакшы көрөм. Мынакей эне үчүн мындан өткөн бактылуулук жок. Сиз ушул энеңиз жөнүндө мактаныңызчы. Сиздин энеңиз өзгөлөрдөн эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Менин энем ушул даражага жеткизип, бизди эч нерседен кем кылбай, өзү кыйналса дагы бизге ичпей жебей жедирип, чоңойтуп ушул даражага жеткизди. Аллага шүгүр. Элдин катарына ушул бизди кошту, чоңойтуп алтыбызды тең.
өзүбүзчө бүлөлөп азыр эми Кудайга шүгүр азыр сыйдын үстүндө четинен көрүп атат Кудайга шүгүр. Энеңизге бир бетме бет калып эле айтыңчы. Көзүң карап турупчу. Кана бир. Апа, өмүрүңүз узун болсун. Оорубаңыз. Дайыма биздин жакшылыктарыбызды, биздин сыйларыбыздын үстүндө болуңуз. Ооруган жерлериңиз жакшы болуп кетсин. Аллах шифа берсин сизге. Биздин пешенебизге дайым биздин жакшылыктарыбызга күбө болуп жүрүңүз. Рахмат. Ушундай жаштын дагы Аллах канчасын берсе, ошончосун жашаңыз. 100 жаштык юбилейине келели Кудай буйрса, 100 жаштык Кудай буйрса. Ал убакка чейин биз деле чоң киши болуп калабыз, бирок энени Кудай буйрса ошол күнү куттуктап, бул менин энем программасы дагы өнүгөт. Сага берели кожайын. Кана Күйөө балдар болсо күйөө баланы пайгамбарым сыйлатыр дейт. Калпакчаны аябай катыра сүйлөдү. Сиз андан кем сүйлөбөңүз эми. Бул эркек күйөө баласы. Эң жакшы күйөө баласы. Ассаламу алейкум бардыгыңыздарга. Бул апам өзү эң жакшы апам. Кайненеңиздин шопуру болосузбу? Анда шопурлар күчтүү чыгат да өзү негизичи. Апам экөөбүз эч мындай неме кылбайбыз. Эне баладай элебиз бири. Жүр депкенде кеттик дегенде кете беребиз. Токто десе токтобуз. Кызым менен маслахатташпайт. Сиз менен маселе? Мен менен. Анан кайнагам менен деле андай неме кылбайт. Акылында кылалыба болду. Мындай кылалы экөөбүз жакшы. Ушулда жаражага жеткизген. Assalamu alaikum. Ömürlerinizge baraka bariz bersin. Apa daim Televizyondan gelip aman bolsun dedi. Şu? Жакшы. Siz дагы аман болуңуз. Кайненеңиз менен аябай жакын экенсиз. Кудай буйрса, сиз дагы балдарыңыздан көрөсүз да, мына ушундай жакшылыктычы. Бул жакшы. Кана сиз сүйлөңүзчү, эне тууралуу бир алтын шилекелер чачыратыңызчы. Тайжан болот, саламат Тайжан, биздин тайнебиздин ордуна тайне. Эң чоң апамдардын эжеси болот. Бүгүн бир кем 70-ке чыгып отурат. Тайжан эң арабыздай баарыбызга тең тайже. Алтын сөздөрүн айтып, акыл насааттарын айтып, жакшылыктарда төрүбүздүн көркү болот. Баарыбыздын башыбызды бириктирип да бүгүн чакырып отурат. Тайже ушул жалган дүйнөдө көп жашаңыз. Өзүңүздүн ордуңуз бар, тайнемдин орду бар, сизде ошол төрүбүздүн көркү бар, дайым жүрө бериңиз, биздин пешенебизде бар болуңуз, ден соолугуңуз чың, өмүрүңүз узун болсун. Бөлөлөрүбүздүн пешенесинде аман болуңуз, биз алардын катарында биздин пешенебизде аман болуңуз. Биз сизди аябай жакшы көрөбүз. Сиздин ордуңуз биз үчүн бир түгөнбөс байлык. Билесиз аны. Апам мага деле айткан эмес, чынындачы, мен апам бар жогубузга сюрприз кылабыз, баарыбызды ушунтатат. Өз апам ушундайлар негизи жакшы көрөт. Эми ойлоп атам, биз эми чакырсак апама жаңылык деп болбойт. Бул сиздин апаңыздын Карашарадан алып калды деп койсоң, Карашарага кетип. Бияк сиздин апаңыз болобу? Апаңыздын сигналы деп билиңиз. Казакстана карындашыбыз чыгып атат. Бияк менен сүйлөштүрөңүз. Энени каратсаңыз, энени карата бериңиз. Ушундай каратыңыз, Мен сада болойм. Мынакей урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү Казакстандан кызыбы? Кызы. Эң кичине кызы саламат менен байланышып атат. Сүйлөшөбүз эне. Кандайсың? Ден соолугуң жакшы, балам ишиң жакшы, шүгүр жакшы. Рахмат, сада болуң. Алтыным апам, өмүрүңүз узун болсун, өрүшүңүз жайык болсун. Биздин бактыбызга бар болуңуз, аман болуңуз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Көп жашаңыз. Айтканыңыз келсин, айткан. Аллах ден соолук берсин. Үстөлгө койсуңар акам. Жашыңыз узак болсун. Сүйлөшө бериңиз. Аман болуңуз. Акамдын алдында отуруп Ушундай тарбия бергениңизге мен алхамдулилла Аллага шүгүрлөр айтам. Кудай өмүрүңү берсин, сада болойм. Жакшы көрөм апа. Ой, райын. Силер жакшысыңар. Силер жакшысыңар, ошон үчүн жакшы көрөм. Рахмат. Сенен бала чакаң менен, үй бүлөң менен рахмат. Бактылуу болгула, кошконуң менен кошогар, ымандуу балдарды, келиндерди тарбиялап алам. Шүгүр. Амин, рахмат. Амин. Алла кабыл кылсын. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, Саламат эненин бир тууган кайнагасы. 93 экен.
90 деп коелу, мына 90га чыктым деп өзү айтып атат. Аба кандайсыз? Угулуп атабы? Жакшы элесизби? Саламат деген энебиздин бүгүн туулган күнү экен. Ошону тартканы келдик эле. Ооба. Ошого бир өзүңүздүн каалоо тилек батаңызды берип койсоңуз, аба. Жакшы болот. Кана мен бата бериңиз. Ana mesela şu gelinimizge Allah Teala uzak ömür versin, gen sağlık versin, vakti Teala versin, rızkısın mal versin, derecesi mülküsün, imanın selamet kılsın. O gelinimiz şu büyük kütüp, Allah'tan dile büyük kütüp, ballarını terbiyelenip, östürüp geliyorlar. Anısına biz öte razıyız, жақсымыз. Жақсы söz айтып, балдарды жақсылап тәрбиелеп алып келуде. Айрықша мен көп şu жеңемізден келгенінен баштап, қандай балдарға жақсы мәміле қылғаны, үйде балдарды тәрбиелеу, жолада астардан üstü başını giyindiriyor, tamaqtandırıyor. Bardıq mayda çürüyor neselerden beri tağ atkarıp, jakşı atkarıp geliyordu. Aksakallarının da patasını alıyordu. Tuğanların da patasını razı olup patasını alıyordu. Jakşı terbiyeladı, östürdü. Balları da jakşı benim bilişimçe. Benim da aytkanda balların havası men bulam. Versin. Allah'ın жақсылықтары болсын. Жаңадағы başkalarına үйретіп, жақсы айтып, келгеніне бәрімізге разымыз. Allah uzak ömür versin. Amin. Amin. Allah'ın жақсылықтары болсын. Апам болот. Мешу чоң апамның бүгүнкү туған күні менен чын денсаулық қалайым. Өмірі ұзын болсын. Жерде бардық айтылған жақсылықтарды тілектеш мен ушундай эле чоң апам уул кыздарынын төрүндө ар дайым бактылуу карылык кечирсин. Рахмат. Кыска нуска сонун сөздөр. Канакей. Мен ошо эжебиздин кайнемдин эжеси, чоң эжеси. Өзүм апамдай көрөм да. Эжем өмүр узун болсун. Биздин аксакалыбыз болуп эле ар дайым жакшылыктарга келип, эжем тойлоруна келип жүрө берелик. 80-90 жылдык юбилейлерине келип. Amin. Aytkanыңыз келсин. Кудай калса ал күндөрдөгү Кудай буйрса насип этет деген тилек кыла берели эне, туурабы? Мынакей дээрлик бардыгы сүйлөп бүттү эне. Мына өзүңүз мындай бир ушул азыркы жаштарга, азыркы ушул ата менен баланын, эне менен баланын, кайнене менен келиндин ортосундагы мамилелерге кандай баа бересиз эне азыр? Мурда сиздердин убагыңыздарга салыштырмалуу да. Эми биздердин убагыбызга караганда азыр Алла Таала рызкыны берет экен. Азыркы жаштардын жашоосу аябай жеңил. Кирди дейле колуна жубайт, ягынан айтсам. Таладан отун тербейт. Ушун үчүн Кудайым заманды дагы жакшы кылган үчүн келиндерибиз дагы жакшы, ызаттуу, урматтуу дейм да. Балдар дагы тарбиясы жакшы, мынантип окутат кичинекейинен башкылып эле. Мен Аллага шүгүр дейм, ушу жаштарга ушундай рызкыны, ушундай жеңилдикти бергенине. Ким неме аракет кылса баракет дегендей, Кудайга шүгүр, баары өзүн өзү багат да азыр. Илгери мен кичинекейимде мен ойлойт элем, паланча баласын үйлөптүр, анан кийин баласына үй салыптыр, анан ат алып бериптир деп. Азыр Кудайга шүгүр, келечекте дагы ушу неберелерге Кудай узун өмүр берсин. Атасына машина алып берип атат, мына көзүн көрүп, атасына үй алып берип атат, эн атасы мынантип сыйлап урматтап атат. Кудайым ушуларга узун өмүр, кең пейил, кетпестүү эле ат берип, кошкондору менен кошо карып, биз кептенип, келин алып, кыз берип, небере жетелеп, кыбыра сүйүп, жетелеп, бактылуу карылыктарды Алладан ушуп отургандарга, жаш балдарга, неберелериме, алыстагы күйөө балдарыма, кыздарыма тилейм Алладан, илайым. Сага дагы көпкө ушинтип керегине жарап, мынантип ысыктын күнүндө келгениңе рахмат балам.
Ömürüň uzun bolsun, koşganyň menen koşagary, wagtyňy bölüp gelgeniň üçin. Daim jakşylyklarga tuş gelip durur. Rahmat sizge de rahmat. Enelerdin batası bu jön bolboyt, Kuda kalasa. Асырайт балам деп мерим толгон жүрөк айланып күйүнгөн эне гана ару толгон жүрөк сан ойлор карыткан сана тарткан жүрөк Şam sizar bir tam Yol karap kütüp жүргөн Halo apam apake Canım düynüm dereken Sağınışta ulumuzar günü Altın nasıl apake Haruva kүйörüm meneken may Apa que mais O bayım bir tartı Uykusuz taňyň men Düşügü köp jany barına göngön çaçyňyz agınen Halysta jürsöň da özüňde büt oýum Sagыныç or bolup Kusa tolup baratam sağa uçup Halo apam apake Canım düynüm dereken Sağınışta ulumuzar günü Altın nasıl apake Haruva kүйörüm meneken may Apake canım düynüm dereken Sağınışta ulumuzar günü Altın nasıl apake Haruva kүйörüm meneken may Apake may Apake may Апакем жашоолагы тартуулады мага өмүрдү Апакем көңүл чырагы эч түшүрбөй айт көңүлдү Апакем дайым кылсу
жашоо өткөнчө ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир телегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түшү көп аттың, жан апа чачыңды бу бакта басты. Кагылам өзүңдөн айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын апа, ыйыгым менин асылым апа. Едейиз эже туулганыңыз менен мындай жаштардын көбүн жашаңыз, балдардын, кыздардын кызматын, уулдардын урматын көрүңүз. Ушинтип балаңыздын төрүндө ушулардын жакшы күндөрүн көрүп, узак жашай бериңиз, оорубаңыз, сыркабаңыз, тууган урук менен бирге болуп, жакшы күндөрдү өткөрүңүз. Канча жаш берсе да Аллахым ушу бактылуулукту насип кылсын, эки дүйнө бактылуулукту насип кылсын, неберелериңизге дагы, балдарыңызга дагы эже. Ушу жашаган өмүрдө жакшы жашоодун Аллахка насип кылсын. Амин. Саламат эне, бул көрсөтүү сизге же сизди кандай таасирледи деп ойлойсуз эне? Мындай болот деп ойлодуңуз беле? Бүгүнкү деген ошол жарым саат ичин ары бастык, бери бастык, мына ушундай бир жакшы көрүнүштөрдү бир элестеттиңиз беле деген сыяктуу. Мен бүгүн булар менен эле качсам бар деп ойлоп отурганмын. Анан бул бала ушинтип алып келгенине өзүм дагы сүйүнүп атам. Кудай ошо узун өмүр, кеңпейил, кетпестей өлат берсин. Балдар бар экен, мына сен дагы кошулуп биз менен биригип мынантип көп нерселерди көрүп, өзүбүзчө не кылдык десең, кара шорого барбай эле ушул жерде майрам кылдык да шүгүр балдарыбыз. Рахмат эне. Ушундай чечимди чечкен анау сиңдиме ham рахмат. Ооба, сиңдиңиздин демилгеси менен уюшулуп калды бул. Ол туулган күн эсибизде деле жок болчу биздин. Улуу балаңызга дагы аябай жаккан экен, кече дароо эле чечимди сразу эле чыгарды дагы бизди буйрутма кылып, мынакей сиздин куттуу жайыңызга келип, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктадык эне. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей назарыңыздарда Саламат эне мына Өзгөн районуна караштуу Жыланды деген айылда турабыз. Жылалды деген айылда турабыз. Бүгүн биз ушул Саламат эненин туулган күнүн чок өткөрдүк деп ойлойбуз. Эгерде сиз дагы энеңиздин туулган күнүн же жакшылыгын ушинтип мен энем программасы менен чок өткөргүңүз келсе, анда алдыдагы телефондорго жазып, түнү-күнү кат жазсаңыздар болот. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Кийинки энелердин сүйүүчүнөн жолукканга чейин эсен аман туруңуздар. Жүзгө чыгыңыз, Саламат эне. Чоң рахмат. Ел программасын чыгаргандарга чоң рахмат. Денсаулыгыңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, ушинтип элдин кызматында кылып жүргүлө. Шарт элдин кызматына алып келген сага рахмат балам, узун өмүр. Мына передача жакшы болду, мына кайнатыбыз бардыгы келет. Мынайын дагы келип жүр. Небере көргөнүндө, чебере көргөнүндө сенден Чакырсаңыздар 5 мүнөттө жетип келебиз, Кудай буйрса. Рахмат. Жүзгө чыгыңыз эне. Кудай кааласа, жакшылыктарыңызга көп бололу.